Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Кутман кушак күнүңүздөр, бүгүнкү окуган жума намазыңыздар кабыл болсун сиздерге, баарыңыздарга. Ош областынын Ноокат шаарынан баарыңыздарга жалынуу салам айтмакчыбыз. Бүгүн жумадан кийинки, обедтен кийинки курстарды тааныштырабыз. Канча болуп кетти экен, сиздерге маалымат беребиз. Азыр биринчи эле биз Финка банкка келип, Финка банктан жанына көрүшөбүз. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалынуу салам. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ноокат шаарында бүгүн бир аз күн суук болуп жатат. Ошого байланыштуу баарыңыздарга жылуу маанай каалайбыз. Баарыңыздар тынч болуңуздар. Азыр банктын жанында көрүшөбүз. Урматтуу туугандар, биз Финка банкка келип, Финка банкта 83 сом доллар, 83 сом 10 тиын евро, 1 сом 1,1335 рубль экен, 1,1335 рубль экен, урматтуу туугандар. Азыр башка банктар бар, башка банктарда канча экен, ошол жерден маалымат беребиз. Урматтуу туугандар, биз азыр Эко Ислам банкка келдик. Эко Ислам банкта 83 сом доллар, 83 сом евро, 1 сом 33,5 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Рубль көтөрүлүп калыптыр. Бакай банкка келип, Бакай банкта евро менен доллар бирдей экен. А бул жерде рубль болсо 1 сом 33,5 тиын экен. Рубль көтөрүлүп калыптыр, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, биз азыр Азия банкка келдик. Азия банкта 83 сом доллар, 83 сом 20 тиын евро, 1 сом 33,5 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Рубль көтөрүлүп калыптыр, туугандар, сүйүнчү бериңиздер. Ноокат шаарына рубль көтөрүлүптүр. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокат кабар 24 каналы сиздер менен бүгүнкү күнү коштошот. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайбыз. Окуган жума намазыңыздар кабыл болсун. Эмне тилеген болсоңуз, тилегиңиз берсин. Мына чет өлкөдө иштеп жүргөн, Россияда иштеп жүргөн бир туугандарыбыз, аман эсен иштеңиздер демекчибиз. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалынуу салам айтабыз. Ноокат кабар 24 каналы дайым сиздин кызматыңыздарда. Коштошпойбуз, бүгүнчө эле коштошобуз. Сак саламат болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин. Баарыңыздар аманчылыкта, тынччылыкта көрүшөлү. Аман болуңуздар.